Бүгүн 14 апрелде Тажикстандын Кыргызстандагы элчилигинин имаратынын алдында Стоп Рахмон аталышындагы митинг өтүп жатат. Ага катышып жаткан жарандык активисттер кечээ бул акция Тажикстандын Баткенге карата агрессиясына каршы максатта өтөөрүн билдиришкен. Алар тажик тараптын провокациясына жана Баткен облусунун жай тургундарына ок чыгарып жатканына наразычылыгын билдиришмекчи. Азыр биз митингдин катышуучуларын оюн угуп көрөбүз. Кыргызстан тажиктер менен кылымдар бою когушулаш болуп келаткан мамлекет. Мындай чегара маселелери согуш жолу менен чечүүгө мүмкүн эмес. Балким Рахмондун саясаты боюнча 30 жылдан бери бийликте отуруп, өзүнүн ички маселесин чече албай, сырткы бир душманды таба калып, ушул Кыргызстан менен байма-бай конфликт кылдырыш үчүн ушундай бир площадка табып алды да. Кыргызстан Тажикстан менен согушуунун эч каалабайт. Жана биз да каалабайбыз. Кыргызстан ар дайым мына ушул мусулмандар үчүн ыйык деп эсептелген Рамазан айында жөн жаткан мусулман элдери бири-бирин кырылыштыруу максатында жасап аткан Рахмондун агрессиялык саясаты деп эсептейм. Биз тажик элине айтышыбыз керек да. 90-жылдары Тажикстандагы граждандык согуш болгондо дал ушул Бишкек, Кыргызстан согушту токтотуу үчүн атайын аянтчаны түзүп берген. Кыргызстан тажик үчүн жамандыкты каалабайт. Кыргызстан ар дайым Тажикстан үчүн жакшы мамиледе болуусун каалайт. Тилекке каршы 30 жылдан бери бийликте болгон Эмомали Рахмон өзүнүн бийлигин сактап калыш үчүн мына ушундай кадамдарга барып атат. Согуштан эч ким утпайт. Согуштан эл жөнөкөй эл жабыркайт, экономика артына кетет. Ошондуктан биз тынчтыкты каалайбыз жана Рахмондун мындай кылмыштуулук жолун токтотушун талап кылабыз. Просим обратить внимание мировую общественность на деятельность диктатора Эмомали Рахмона. Он устроил полнейшее бесправие, диктатуру у себя в стране. Граждан Таджикистана превратил в бессловесных рабов. И сейчас он все это пытается перекинуть на нашу страну. То есть он для решения своих внутриполитических проблем каждый раз обостряет ситуацию на границе с Кыргызстаном. И на самом деле это продолжается из года в год, и что-то с этим надо делать. Поэтому большая просьба к мировой общественности обратить внимание на деятельность этого диктатора. Как мы видим, из опыта предыдущих лет, деятельность диктаторов, она разрушительная. В конечном счете она заканчивается различного рода конфликтами, последствиями которых являются человеческие жертвы, в том числе и жертвы среди мирного населения. Как мы видели в прошлом году, из-за агрессии Рахмона в Кыргызстане погибло несколько десятков мирных жителей, в том числе и дети. Поэтому большая просьба к мировой общественности обратить внимание на деятельность этого диктатора и как-то пресекать либо санкциями, либо еще какими-то методами пресекать агрессивную политику этого человека, в том числе и на границе с Кыргызстаном. Обратите, пожалуйста, внимание, не оставляйте активность этого диктатора без ответа, потому что в конечном счете это, как мы видим, выливается все большими жертвами человеческими. Поэтому обратите внимание, наложите санкции, какие-то ограничения наложите на этого человека, чтобы он пресек свою, криминально-военную деятельность, опасную для соседей в том числе. Эмне үчүн былтыр 36 жараныбыз ошо окуучу Баткенде трагедия болгондо күчтүү жарандык активисттер, адвокаттарыбыз керек болсо түшүнүксү болуш үчүн сайрап мындай сапаттуу арыздар менен калган англис тилинде эмгиче кабар жок, жооп жок. Силер эл аралык уюмда ошондой тиги кызматты ээлеп ошо өзүңөрдүн функцияңарды так аткаргыла да, анан жөн эле отчет үчүн эле тиги оңду солду эле бир жоопторду жаза бербей. Для этого наша власть должна, в конце концов, встать на нашу сторону и признать, что это была военная агрессия.
И тогда мировое сообщество тоже, я думаю, обратит на это внимание. Пока наши власти отмалчиваются, к сожалению, мы вынуждены выходить вот на такие митинги и требовать справедливости. Мындан 2 күн мурун тагыраак айтканда 12-синде Тажикстандын аскерлери Баткендеги чек арада тактал элек аймак талаштуу жерге аскердик баскынчылык жасады, элге карата ок атып. Анын натыйжасында 2 жараныбыз жарадар болду. Акыркы маалыматтар боюнча бир 18-20 миңге жакын эл тынч жакын жашап атып эле бир заматтын ичинде жер которууга туура келди. Бул абдан зөөкүлдүк, зомбулукчулук деп айтам. Рахмон тараптан. Рахмон агрессор, баскынчы. Эмнегедир ал киши ошол талаштуу чек ара аймактарын мындай саясий маданияттуулук менен чечүүнүн ордуна курал колдонуп, ок менен, ок атышуу менен чечип алууну адатка айландырып алгандай, бул анын түркөйлүгүн далилдеп отурат. Биз буга каршыбыз. Биз Кыргызстандын халкы согуш, мындай кагылышуу дегенди каалабайбыз. Бул маселени эл аралык укуктук эрежелердин, нормалардын негизинде чечүүгө болот. Сиз мындай аскердик кылмышкер катары кийин сотто жооп берип калышыңыз мүмкүн. Эмне үчүн мындай кадамдарга барасыз? Бир топ конвенциялар Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы кол коюлган маселелердин баары бузулуп, баары согуш темасына айланат. Акыл эсиңиз барда кетиңиз. Сиз өзүңүздүн өлкөңүздөгү проблемаларды өзүңүздүн элден жашырып туруп, анан алаксытып Кыргызстанга бүлүк салган, бул чыныгы аскердик кылмыш. Я гражданка Кыргызской республики Эркинбаева Динара. Узнав, что будет проводиться акция протеста возле таджикского посольства, не могла остаться в стороне, потому что это вообще неприемлемо. Таджикский президент Рахмон Имомали уже в который раз нарушает целостность нашей границы, и не просто ее нарушает, а он, он просто очень агрессивно себя ведет, убивает мирных граждан, убивает наших пограничников. Это вообще неприемлемо. Любые вопросы по какие-то конфликтные по границе должны решаться за столом переговоров. Мы живем в современном мире. Здесь войной, здесь кулаками, оружием, выстрелами, убийствами решить ничего нельзя. Знаете, как сказал вот легендарный генерал Лебедь, он сказал так, что война, любая война, 100-летняя, 200-летняя, она рано или поздно закончится. Но никто не вернет убитых, никто не вернет то, что будет потеряно в этой войне. Поэтому, раз она все равно закончится, зачем ее начинать? Садитесь за стол переговоров, разговаривайте, говорите о том, что решайте проблемные вопросы, не нужно воевать. Таджикский президент сейчас выступает как агрессор. Урматтуу көрүүчүлөр, 12 апрелде Кыргыз-Тажик чек арасында курал колдонуу менен чыр-чатак орун алган. Жаңжалдын жүрүшүндө Тажик тарап Кыргызстандын достук айылына минометтон аткалаганын чек ара кызматынын билдиришкен болчу. Чыр-чатактан улам 18 миңден ашык жайгын тургун коопсуз аймактарга эвакуацияланып, алар кече күнү кечинде үйлөрүнө кайтышты.